Албетте, сенин миңдеген кадамдарыңдын издери бар, я Расулулла. Албетте, биз үмүт кылабыз, акыретте алдыңа барганда бир алсыз үммөтүңбүз, илимибиз жетиштүү болду, жетишсиз болду. Билип жана билбей каталарды кетирдик, кемчиликтерди кетирдик. Өзүң шафаатың алдының Аллах Тааланын улук кылып жараткан бейишиңе ошол биз менен чогуу киришти Аллахым баарыбызды насип кылсын деп, пайгамбарыбызга барган кезде бүгүнкү ушул күндөрдү бетибизге тутуп, пайгамбарыбыз менен саламдашты Аллахым насип кылган болсун. Амин. Пайгамбарыбызга салават айтабыз жамаат менен. Бисмиллахи рахмани рахим. Саллаллаху алейка. Саллаллаху алейка. Я Расулаллах. Я Расулаллах. Саллаллаху алейка. Саллаллаху алейка. Я Расулаллах. Я Расулаллах. Саллаллаху алейка. Саллаллаху алейка. Я Расулаллах. Я Расулаллах. Саллаллаху алейка. Саллаллаху алейка. Я Расулаллах. Я. Бул Ибрахимдин ошол медресеге барып калган кезинде бир күнү пайгамбар Мухаммад саллаллаху алейхи вассаламдын үйүнө Азраил периште келди. Пайгамбар Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам Азраил периште эмне кызмат менен, эмне үчүн менин аманат жанымды алганы келди деп акылын байкаса, Азраил алейхиссаламдан пайгамбар Мухаммад саллаллаху алейхи вассаламга болгон эч кандай назар илинбеди. Адал уйкусун жубайын акырын көз салып карады. Бирок Азраил периште өмүрлүк жубайына дагы назар салганы билинбеди. Пайгамбар Мухаммад саллаллаху алейхи вассаламдын мубарак пешенелеринен тер чыгып, Азраил периште мына ошол наристе болгон эч кандай күнөөсү жок жаш наристе Ибрахимдин аманат жанын алганы келгендиги маалым болду. Пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам Ибрахим уулу окуп турган медресеге барды дагы, балдар менен коштоштуруп, Ибрахим деп, балдар менен баары менен коштоштуруп, Ибрахим уулун алып чыкты. Үйү көп алыс болбосо дагы, үйүнө келгенге чейин бир нече жерге эс алып, 5 анан жаштагы үйүнө чоң келди. Үйүнө келип, жаамат колдошто отурганда зыярат кылып жүрөт. Тизесинин жанына баласы, эч нерсени сезбеген жаш наристе тизесинин. Жибраил периште Ибрахим уулуна назар салганда, Ибрахимге эч нерседен кабары жок жаш наристе Ибрахим уулу чапандын этегинде жан берип, бул дүйнө менен коштошту. Пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам буга чейин дагы бир нече перзенттери менен коштошкон эле. Бул Ибрахим менен коштошуусу пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассаламга ушунчалык оор болду, пайгамбарыбыз үчүн кыямат болду. Пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам эми көңүлү тынчып, жалпы элге ислам жетип, Алла Таалага шүкүр кылып турган учур эле. Бирок перзенти Ибрахим өткөндө ордунан тура албай, мубарак колдору менен жер таянып, араңдан зорго башын көтөрүп туруп калды. Бул акыбалды көрүп, Азраил периште Аллага кайрылды: «Я Раббим, мен сенин акыркы пайгамбар болгон Мухаммад саллаллаху алейхи вассаламдын акыбалын көрүп чыдай албам, я Раббим. Мен чыдай албам, я Раббим, Ибрахим ушу Ибрахим уулунун аманат жанын кайтарайлык, Аллахым», — деп Аллага Азраил периште ушунчалык жалбарып суранды. Алла Тааладан кабар келди: «Эй, Азраил, эгерде акыбал ушунчалык деңгээлге жеткен болсо, Ибрахимдин аманат жанын кайтаргын», — деди. Азраил периште ушунчалык кубаныч менен келди: «Я Мухаммад, Я Расулуллах, Алладан сага жакшы кабар бар. Ибрахимдин аманат жанын кайтарганга уруксат кылды. Мен аманат жанды кайтарам деди. Пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам араң башын көтөрдү. Эй, Азраил, инсаниятка бир жолу жан берилет, аманат жан бир жолу алынат. Мен Ибрахим уулумдун жанын кайтарышты суранбаймын. Мен Алла Тааладан суранам, ушул гөдөк, эч кандай күнөөгө аралашпаган жаш наристе Ибрахимдин жаны үчүн жалпы үммөттөрүмдүн күнөөлөрүн Аллахым магфират кылсын деди. Мынакей, сиз менен биздин билип жана билбей кетирген кемчилик күнөөлөрүбүздү Ибрахим уулунун жаны биздин күнөөлөрүбүзгө бадал болду, жамаат. Пайгамбарыбыз жакшы көргөн уулдары баардыгы өтүп, жалгыз калган уулунун жанын Аллахтан суранбады. Аллахтан үммөттөрүнүн күнөөлөрүнүн кечиришин суранды. Пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам биз үчүн ушундай курбандыктарды кылган. Биз үчүн өзүнүн акыркы жалгыз калган уулунун да жанын сактап калышты Аллахтан суранбады. Урматтуу жамаат, мүмкүн, буга чейин биздин жүрөгүбүз пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассаламга ойгонгон эместир. Биз буга чейин пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам үммөт үчүн кандай кыйынчылыктарды ушул чөлдөрдө басып, буттары күйүп, ач калып, ошонун баардыгын биз үчүн көтөргөнүн мүмкүн биз билбестирбиз. Бирок биз бүгүн пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассаламдин кабырларын зиярат кылып, Жаннатил Равдага киргенде жаныңызда ак, кара, узун, кичине, чоң, орто бойлуу, дүйнө жүзүндөгү канча тилде сүйлөгөн момун бир туугандарыбыз ошол жерде бир гана максат, бир гана дил менен Аллахтын ыраазылыгын, бейишке киришти суранып турганын тилин түшүнбөсөк дагы, дилибиз баарын түшүнүп турду. Урматтуу жамаат, пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассаламди биз бүгүнтөн баштап сүйөйлүк. Пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассаламдин кадырына жетелик. Пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассаламдин биз үчүн кылган курбандыктарын биз сезелик, урматтайлык. Эртең дагы кыяматка барганда пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам өз шафаатына албаса, биз бейишке киришибиз өтө кыйын болот. Ошон үчүн пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассаламдин дайыма сүннөтү менен жашашты, сүннөтү менен ибадат кылышты, сүннөтү менен илим алышты, пайгамбарыбыздын сүннөтү менен балдарга таалим берип тарбиялашты, пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассаламдин сүннөтү менен бири бирибизди урматтап, сыйлашты үйрөнөлүк. Омин. Аллахым, ушул жерге келген ибадаттарыбыздын баардыгын өз даргайыңда кабыл кылгының. Я Раббим, биз билебиз, биз алсызбыз, илимсизбиз, жахилбиз. Көптөгөн каталарды мүмкүн билип жана билбей ушул жерде да кетиргендирбиз. Бирок пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассаламдын урматы менен ушул кылган ибадаттарыбыздын баардыгын миң эселеп, миң эселеп биздин наамайы амал дептерибиздин оң жагына жазышты насип эткин, я Раббим. Аллахым, ахирет күндөрүнө барганда амал дептерлерибизге салмактуу амал болуп жазылышын өзүң насип эткин, я Раббим. Алла Таалам биздин жүрөгүбүзгө пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассаламга болгон сүйүүлөрдү, махаббатты салгының. Я Раббим, пайгамбарыбызды түшүбүздө көрүштү насип эткиниң. Аллахым, ахирет күнүнө барганда баардыгыбызды Кәлкәусар суулары менен тосуп алып, Жаннатул Наим, Жаннатул Фирдаустарга чогуу киришти насип кылгын. Аллахумма солли аля сайидина ва набийина ва маулана Мухаммад ва аля алихи ва асхабихи ажмаин бирахматика я архамар рахимин. Аллаху акбар. Болсо, мийкатка окугандан кийин биз умра үчүн ниет кылабыз. Ниет ушул түрдө болот. Бисмиллахи рахмани рахим. Аллахумма инни ахрамту лака бил умрати ва яссирха ли фатақаббалха минни. اللهم إني أحرمت لك بالعمرة ويسرها لي فتقبلها مني. Аллахым, сенин умраны мага жеңил кыл жана аны менден кабыл ал деп дуа кылабыз. Эгерде мурда умрага келип, азыр кимдир бирөөгө умра эхрамын кийген болсок, биз ушундай ниет кылабыз: Аллах Таалам, сенин ыраазылыгың үчүн атам баланчага умра кылууга жаштар дайыма жакындан жардам бериштин аракетин кылайлы. Себеби ар бир бири бирибизге кылган жардамыбыз бири бирибизге 100 000ден сооп жазылат, туугандар. Азыр мына биз Мадинатул Мунавварада жана Аллах Таала кечиргендерди жакшы көрөт. Урматтуу ажылар, урматтуу туугандар, биз пендечилик кылып, бири бирибизге туура эмес мамиле же болбосо туура эмес көз караш менен карап койгон болсок, бири бирибизге милдеттүү да эмеспиз. Биз бул жерге Аллах Тааланын алдындагы момун мусулмандык бир туугандык милдетибиз менен келдик. Ошол бир туугандык милдетибизди көрсөтүп калышка тынымсыз аракет кылайлык. Убакыттын көпчүлүгүн же болбосо убакытыбыздын баардыгын биз колубуз бошоп калган учурда дароо кол менен тилди зикирге байлайлык. Субханаллах, алхамдулиллах, Аллаху акбар, ла илаха иллаллах, Мухаммад Расулуллах калималарын айтып турушубуз керек. Мына акырет күнүнө барганыбызда биздин амал дарыбыз коюлган таразанын сооптуу жагы эмес, соопсуз жагы, күнөөлөр жагы таразасы бас. Биз ал дааватчылардан илимди талап кылып, суроолорубузга жооп талап кылышыбыз керек. Ал байкуштар өздөрү кыйналып, өздөрү жол таппай, Аллах Тааладан бир жакшылык үмүт кылып, ошого дааватка чыгып атат үйрөнөлүк деп. Биз дагы бүгүн бул жерге Аллахка жалбарып, өзүбүздүн кетирген күнөөлөрүбүздү кечиришин сурап, Аллахтан кайра кайра жалбарып сурап, адам бололук деп келген инсандар кетип атабыз. Биз бул жерге авлия болуп, жогорку окуу жайларда академияларды бүтүп, доктор, профессор болуп келген жокпуз. Мүмкүн, арабызда бүгүн жаңы намазга жыгылып аткандар бар. Мүмкүн, намаздын канча рекетин толук экенин билбегендерибиз бар. Биз алардын кемчиликтерин көрүп, бул эчтеке билбейт экен деп кемсинтпестен, дароо анын көңүлүн көтөрүп, мына бүгүн умрага келдиңиз, эми Кудай кааласа, беш убакыт намазыңыз толукталып кетет. Эми мындан ары такыбалык жолго боюруңуз, мындан ары бир тууган бололу, мен эки сүрө билем, ошо сүрө билгендеримди сизге үйрөтөйүн деп, бири бирибизге жардамдашыштын үстүндө болойлук, туугандар. Бул жерде 15 күн биз үчүн Аллах Тааладан берилген эң чоң шанс, мүмкүнчүлүк. Мына көрүп атасыздар, тамак ичебиз, уктайбыз, ибадат. Өмүр бою тирилик кылдык, бирок мындай мүмкүнчүлүктү ал жакта таба алган жокпуз. Бул мүмкүнчүлүктү текке кетирбейлик. 15 күндүк уйкуну азайтайлык. Үйгө барганда эс алабыз, ал жака барганда тойлойбуз, күнү түнү гыйбаттын үстүндө болобуз, күнөөнүн үстүндө болобуз. Бирок бүгүн биз ошол жака баргандан кийин дагы Береке табыңыз, ажы. Рахмат өмүрүңүзгө. Алла ыраазы болсун. Мынакей, урматтуу мекендештер, урматтуу момун мусулман бир туугандар, биз азыр Мадина шаарында 4 күндүк зыяратыбыз бүтүп, Мекке, Каабага.